Саламатсыздар, урматтуу команда, кандайсыздар? Мына бүгүн 15 июль мен Атоми компаниясында иштеген зарплаталарымды алдым. 4 ай иштеген. Мынакей көрсөңүздөр болот. Бул жерде менин данныйым турат, Трайма Дилдара деп. Бул жерде сумма. Канча сумма алдым көрсөңүздөр болот мынакей. 258,230 сом дейт. Бул акча. Мен азыр барып банктан чыгарып келдим. Мынакей көрсөңүздөр болот. Бул өзүбө 100,000. Бул 50,000, 150,000 и бул бардыгы 200 сомдор. 20,000. 1, 2, 3, 4, 5. Ошо менен 258,000 мынакей. 258,000 сом. Ошентип келиңиздер, урматтуу команда, иштеген адам иштеп, мындан да сонун доходторду алсак болот. Мен бул акчаны 4 айда иштеп алган болсом, бир мезгилде бул акча бир айда деле алып койсок болот. Бул компания бизге жаңы келди, мүмкүнчүлүктөрү аябай чоң. Ошондуктан баарыңыздар аракеттин үстүндө болуңуздар, мени кылып аракет кылып сабыр кылсаңыздар дагы, кылсаңыздар гана сонун жетишет. Сиздерге жумайт, баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик. Үй бүлөңүздөргө бекем ден соолук жана өзүңүздөргө ушундай сонун доходторду каалаймын.